Түркия мамлекеттік телерадио компаниясының алдындағы ТРТ Аваз телеканалының координаторы Аднан Сүйер Суперинфоның редакциясына қонық болып кетті. Түркиядан келген сыйлы қонықты газеттің президенті Шайста Шатманова, вице-президенті Айсулла Алимбекова, жана башқа редакторы Бурул Исмаилова тосып алышты. Сүйлөшүүлөр жүрүшүндө Аднан мырза алдыдағы иш пландары тууралуу ой бөлүштү. Суперинфо газетесиле биз яклашык бир жылдыр иш бирлиги халиндеyiz. Суперинфо газети менен дээрлик бир жылдан бери иштеп келебиз. Мындан арада кызматташтык уланат. Анан албетте кыргыз тилин өздөштүрүш үчүн сиздердин газетти пайдаланам. Каныбыз, динибиз, баскан жолубуз бир. Ошондуктан сиздер менен жакындан таанышууну максат кылып келебиз. Ал эми бул жаатта сиздер дагы жардамга келесиздер деген ишеничтемин. Жакында Кыргызстанда чоң бир ири долбоорду ишке ашырууну ойлоп жатабыз. Ар аймактардан адамдарды бир жерге топтоп, ата бабаларыбыз кандай жашаган, бүгүн кандай, муну ошону чагылдырган программа болот. Ал учурда да сөзсүз сиздер менен бирге иштешебиз деп ойлойм. Мындан башка да Азербайджан, Түркменистан, Казакстанда да бир катар ири иш-чаралар жүрүп жатат. Ал эми түрк тилдүү өлкөлөрдүн башын бириктирген Евразия жылдыздары долбоору уланат. Бул жолку финал өзүңүздөр билгендей Бишкекте өтөт. Бизди кабыл алганыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Кыргызстандын өнүгүшү бизди кубандырат. Ажайып керемет бир өлкөңүздөр бар. Бул жакта дайым жашагым келет. Анткени адамдары меймандос, сылык жана жаратылышы кооз. Мен качан Кыргызстанга келгенде башка жерге келгенде эмес, өз элим, өз жериме келгенде сезем. Бул жакта кандай иш кылбай эле бир тууган кыргыз эли жардамын аябайт. Ошондуктан алдыдагы иштер ийгиликтүү болот деп ишенем. Тахмин ediyorum ve güzel olacağını inanıyorum. Аднан мырза менен болгон сүйлөшүүдө аталган телеканал менен газеттин кызматташуусу талкууланып, алыстан келген коноктор жылуу маанайда узап кетишти.